Эй, тукой экен кыз, эй, эмне кылып атасың, э? Жашар, Адилет байке. Жакшы, эмне кылып атасың? Эчтеке. Ич, ал колуңдан, эмне бул? Эчтеке бияк. Кана, тамеки чегип атасыңбы, э? Мамам деле күндө ушинтет. Күндө ушинтип койчу, жеңем чегеби? Папам үйгө урушуп кеткенде нерв болуп атам деп кыйкырып ошентет. Тетиги короңордо турган пиванын баарын папаң ичет экен, ойлодум эмне, андан кийин жеңең ичип коебу эмне? Мамам баягы подружкалар менен ичкен. Эй, эй, машина кимдики? Папамдыкы. Папамдыкы. Тукоюң жаңы машина алдыбы? Ооба, менин машинам. Ой, акча соктоп коюп ушинтип машинеден машина алып, Коңгур Аттан товар алып элесиздер бир. Айтып койчу, эй, тиги кимге, Болот байкеме 2000 сом карыз экен, берип койсун, э. Силер тойдон келатасыңар? Ооба, тойдон келатам. Алдың чекпей жүрөй. Мен деген чеккен кыздар менен сүйлөшпөйм да, билесиңби? Мени сүйүп атасыңбы дагы деле? Сүйбөй калдым сизди. Эмнеге? Мен берки башка байкенин баласын сүйүп калдым. Ай, давай анда, э. Мамама айтпаңыз, э. Мамаң каякта? Мамамдар конокко кетишкен. Конокко? Сен эмне биякта анан? Алар Жалгыз калдыңбы? Алар экөө күндө урушуп, тигилер тажатышты кишини. Тажашты? Эмнеге урушуп атат? Баягы атам деген акчасынын баарын ичип, досторунун баарына таратыптыр да. Тукой экөөбү туй? Мен кепкамды кердеңри. Ай, кепкаң сонун го. Баягы Ким алып келди? мамамдын подружкасы Дубайдан келген да, анан өлө ичишкен да, анан ошондо монусу подарить этип койгон мага. Ошо чоң кишиники экен бул, э? Сонун көрүнөм, моя гиаловый. Гиаловый. Давай, тамеки чекпей жүр, макулбу?